Ассалому алейкум, ака, барсызбы, отурасызбы? Чарчабай, зерикпей, ден соолуктар жакшыбы? Оорубай сыркабай? Жакшы, кудайга шүгүр. Жүрөсүзбү? Жакшы, кудайга шүгүр. Бул жерге коюп кое берем эми, э? Майли. Жакшы. Бул сизди мен жакында уктум да, бул ушундай болуп калды деп. Анан эмне болду, эмне жок, бир чоо-жайын түшүндүрүп бериңизчи бир өзүңүз. Ошо кичине неме оюн болду эле. Көк бөрү. Сиз ушу Үч Булак айылынын палбандарынын бирисиз, күчтүү палбандардын бирисиз. Ондой деле эмес. Кандай болду эле, эмне болду эле? Ошо бир неме оюн болду эле, ошол жерге балдар менен бара калып, ошо неме аттан жеңилгенде, ошо неме ат келип эме кетти, эме кетти да. Ат салып берди беле? Кетти да. Ошондо аттан жыгылып, моюндан омуртка сынган экен да. Моюн? Төртүнчү, бешинчи омуртка сынган экен. Төртүнчү, бешинчи омуртка. Үчүнчү, төртүнчү, бешинчи омуртка сынып, анан жүлүн кысып калган экен. Жалап алып барып операция кылып сурады эле. Анан операция эми жакшы болуп, анан 10 күндөн кийин дагы операция кылды. Ошо 10 күндөн кийин кичине неме болду да, жылыш болду да, жакшы болду. Анан ошол бойдон эле ошо аяк бияка көрүнүп атабыз, эме канча кулап уккан жерлерге. Жакта ушу неме жок да, жакшы кыймыл кылбай атат белден ылдый. Белден ылдый. Белден да ылдый. Ошондо улак болду эле, каерде экен? Немеде эле, мына Бада Коргон Субашы деген айылда болду эле. Субаш, жөн эле баягы айылдагы эле. Жөн эле айылда эле. Чакан улак болгон, э? Кичине эле эчки улак болгон, кичинекей эле улак, ошондой болду эле да. Өзү баягы эчки улакты чоң торпок улактан опасный раак дейт да. Ооба. Ал жерде аз ат. Ат аз болот. Ат аз болот, баягы салганда, аралаганда кеңири болот да. Тем более мен мындай четте болчумун да, сыртыраакта болчук да. Немеге түштү, неме түшкөндө мен бардым да. Баягы ошо жеңилгенде ошо ауылдан келип неме кетет, салып кетти да. Ошондой дейм. Ошондой болду. Бул качан болду эле, ака, бул? Бул январдын 16сында болгон. Январдын 16сында, былтыр болду, э? Жок, мында быйыл эле. Быйыл, уже быйылга өтүп 4 ай калды. болот, 4 ай. Быйылга өтүп атат, ооба. Анан Жалал Абадта эки жолу операция болдуңуз. Жалал Абадка бардык. Барганда бир сутка яттым да айда, ошо неме операция болбой. Анан эртесине операция болуп, кечиндеси. Ошондой болду. Кийин анан биринчи операция жакшы болбой калып, кийин анан неменин январдын 27синде болду операция. Ошондон кийин кичине кыймыл болду да. Ага чейин, в общем, болбойт кыймылчы. Жүлүн кысылып калган экен да. Жүлүн кысылып калган экен да. Омурткан тыңган экен, ошо үчүнчү, төртүнчү, бешинчи. Анан тыңган экен немечи, канат. Неме аны алып койгон анычы. Канат сынган болчу, аны алып койгон. Анан кийин өзү неме чыгат деди го, неме өсүп чыгат деди канатычы. Ошондой. Эми азыр кандай, эми азыр только жатасызбы азыр? Ооба, только жатам азыр. Только жатасыз. Только ушинтип жатам. Бияка антарылганда бирөө антарат, бияка антарганда бирөө антарат деп өзүм неме. Ошондо мына көкүрөктөн ылдый жагы кыймыл жокпу? Мындан ылдый жок да кыймылчы. Ушундан ылдый кыймыл жок да. Мына немелер эми кыймылга келе баштады, мына пальцтарчы. Манжаларыңызбы? Ооба. Мына кол жок да, уже дагы делечи. Неме жок да. Мына кол эми мына жумула баштадычы, кичинечи. А так жок эле бул дагычы. Бул дагы жок эле. Кудай кааласа. Жумулуп атат эле да. Кудай кааласа, кыймылдап жакшы болуп кетесиз. Ооба, сексе экен, кудай кааласа. Ошондой дең эми. Жакшы болуп кетет буюрса. Азыр тамак жеш, башкалар кандай кылып атасыз? Өзүңүз жедирип атабы сизге? Жок, мен жей албайм, неме кармай албайм кашыктычы. Кашык кармай албайсыз, э? Жардам менен только. Суу бергенде эми бирөөнүн жардамы менен антарганда. Чоң апам карайт экен да. Ошо карайт кээде эмнеде. Чоң апа? Укам бар. Кичинекей эле баккан башка, азыр башка баккан башка болуп атат да мындан. Ошо антарат. Сизден айланайын мен. Ушундай болот да. Алдында жүрөбүз кечке. Кечки жардам тилесем жан жатабыз. Майли. Жыландын баласын ооргулук кылбасын, чоң апа. Жыландын баласы оорубасын. Биз адамбыз го. Ооба. Кечке ушул экен да. Ошондой дең эми. Бул биякта булар кылып алыпсызбы? Анча мынча машыгып алып турасызбы? Эмне кыласыз? Ошо путум байлап тартынам тынбай. Күндүгө жанагы неме кылып чалкалап жатып тынбай, ошо неме кылып колго неме ийилип алып мындай кылып тартынам да. Колуңузду машыктырасыз анда? Ооба. Путту колго жанагы кыймыл келтирип неме кылам да. Тартынам. Ошондойчу. Ошондой дең. Коляскада бирөө неме кылып жүрөт, э, түртүп жүрөт, э? Буну эми мына жакында ошо балдар алып беришти. Досторуңуз? Досторларым алып берип, неме кылып. Бул да жакында келди, бул да. Буга эле бир эки жолу эле чыктым, чыга элекмин өзү эле. Чыга албайт да. Ошо бирөө неме кылат, неме кылып, чыгып жардам менен да. Бияка антарганда уже эки адам антарат. Бир 2-3 саат жатам, антарып калат, эми кайра бияка антарып коюшат. Ошондой кылат да. Эми Кудай кааласа, жылыш бар экен. Ушунун өзү бир чоң жакшы бир жаңылык, э? Ооба, жылыш болуп. Жылыш болуп аткан болсо. Ооба. Кудай буюрса, бул күндөрдү көрбөгөндөй болуп кетебиз. Буюрса. Аттын оозун кагып, камчыны тиштеп, кайра улак чабабыз, кудай буюрса. Кудай кааласа, ал күндөр. Ошол күндөргө жетели, э? Ал күндөр келет. Ким сен, өзүбүздүн палбан, үч булактын палбаны деп аттарын угабыз, кудай кааласа. Кудай кааласа. Жакшы, кудай кааласа, көрбөгөндөй болуп кетесиз. Бир Ооба. Мага бир сакалды коюу койгон бир таксыр, жакшы бир тааныш акам бар да. Ошо айтты эле: биз бул дүйнөдөн өтөбүз, анан суроо жооп маалында ушундай бир суроо болот дейт. Кандай десем, кудай кийин айтат дейт: сен менден кабар албай койдуң дейт. Анан эми биз билбейбиз го, кудай каерде, эмне болуп атат, кандай болуп атат, эмне жок. Мен ошол жерде ошо ооруп жатты эле, ошо мен ошонун жанында болчумун. Сен ошондон кабар алганыңда, ооруп жаткан адамдан, сен менден кабар алган болот элең деп айтат экен деп мага айтты эле. Ошол эсимде калды эле, ошо жанагы өтө түшүнүктүү кылып айтып берди эле да. Анан сизди укканда эле бир барып келейин дедим мен. Жакшы, рахмат. Эми жардамдар, кандай жардамдарга муктажбыз? Бир ушундай муктаждыктар барбы, жокпу? Бир лечение печеньяданбы же бир дагы бир башка мынга окшогон, бир ушуга окшогон машыга турган нерсеби? Бир азыраак болсо дагы, бир азыркысында эми билбей эле келе бердик, эми сурап билеличи, кандай, эмнеге муктаж, муктаждыктар барбы деги өзү. Леченияга кичине жардам болсо болот эле, чоң апа. Сиз, ооба, чоң апама берип койгун. Азыр лечениясы кандай болуп атат, чоң апа, ошондо? Эми азыр лечение өзүбүздүн жаныбыздан болуп атат. Жакыныраак кармагын. Өзүбүздөн болуп атат. Эми муну кечээ күнү Ошко барып келдик. Барсак, ошо неме кыласыңар деди, жатат деди. 12 миңден 20 000 деди. Анан Бишкекке бардык. Бишкекте ошо күнүнө 2000ден экен. Эң кеми бир 10 жыл жатышат экен Бишкекке. 12 күндөн болгондо. Ошентип айтты врач. Эми ошо кичине муктаждан барган жашым ака менен мына дарт болгондон жашай албайбыз да. Ооба. Ошо жардам каражат болуп калса азыраак. Каалоочулар болсо. Каалоочулар болсо, ошо кичине неме болуп койсо, кайрымдуу неме болуп койсо, ушу балам кичине путан туруп кетсе, эл катарында болуп. Ошо леченияга неме кылып. Кудай буюрса, жакшы болуп кетет, чоң апа. Жакшы болуп кетет. Ар бир тилегин айласын тапкан, түн бою уктабай тербетип чыккан бейишим өзүңсүң, ардагым апа, асылым менин, ардагым апа. Мен үчүн канча сен түйшүккө баттың.